Саламатсыздарбы, сиздер тыңдап жаткан парламент радиосу түз эфирде күн тартибинде программасы. Кечээ укук тартиби, коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитет кылмыш жана жаза кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча мыйзам долбоорду талкуулады. Анда каржылык пирамидаларды рекламалагандарды жоопко тартуу сунушталууда. Бүгүн программанын коногу мына ошол өзгөртүүлөргө сунуштап жаткан депутат Ташиев Шайырбек Кыдыршаевич студияда. Кош келдиңиз. Саламатсыздар. Шайырбек Кыдыршаевич, өзүңүз билгендей, ушу төбөсү көрүнгөн эле инсандар, блогерлер, анын арасында кесиптештерибиз бар, коомдук ишмерлер ушул каржылык пирамидалардын аягы эмне менен бүтөөрүн эң сонун түшүнүп туруп эле, анан жөнөкөй андай байоо жарандарды ишендирип ушул каржылык пирамидаларды рекламалап келатышат да. Анан мунун артынан канчалаган адамдар сыздап калышты. Эгер мыйзам долбоору, сиз сунуштап аткан мыйзам долбоору кабыл алынып, президент кол койсо, ошондой жарандарды кандай жоопкерчилик күтөт, кандай өзгөртүүлөрдү сунуштап атасыз, ушул боюнча айтып берсеңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу радио угуучулар. Мына бүгүнкү темабыз бул жанагы ушул пирамиданы рекламалаган, жарнамалаган жарандарыбызга кылмыш ишин козгоо же болбосо жоопко тартуу негизинде болуп атат. Себеби дегенде биздин мына кылмыш жаза кодексинде 221 беренеде бул ошо пирамиданы уюштурган адамдарга гана кылмыш иши козголот да, же жазага тартылат. А буну рекламалаган адамдарга эч кандай жаза каралган эмес да. Ошондуктан биз ушу рекламаган адамдарга, уюштуруучулар уюштуруп кое берет экен дагы. Анан кийин кээ бир биздин артисттерибиз, блогерлерибиз, таасирдүү адамдарыбыз, диний кээ бир дагы жанагы ишмерлерибиз, коомдук ишмерлерибиз, ошолор дагы баардыгы ушу рекламалап, мен да ушул жерден үй алдым, мен да ушул пирамидага катыштым эле, ушундай пайда таптым деп рекламалап койсо, биздин карапайым эл журтубуз ошого алынат экен дагы, алданат экен дагы, мен дагы ушул нерсени кылсам болот экен да. Себеби дегенде ушул таасирдүү ушул адам ушинтип айтып аткандан кийин, значит булар алдабайт экен деп туруп, баардыгы ошол нерсеге барып атат да. Бирок экинчи жагы дагы бар. Себеби дегенде ушул реклама кылган адамдар дагы өздөрү да билбеши мүмкүн, ушул компания алдамчы компания экенчи. Алар айтышы мүмкүн, ушул мага мына үй берип койду, мына үй жакшы экен, ушундай болду депчи. Бирок бул бир ондогон адамдарга бергени менен миңдеген адамдар сыздап ошол акчасын ала албай калып калышат да. Ошондуктан баардык критерийлерин карап туруп биз ушул рекламага берилген, реклама кылган адамдарга дагы жазага тартайлы. Ушуларга дагы бир чара көрөлү деген негизде ушул мыйзамды өзгөртүүгө киргизгенге сунуштап атабыз. Кудай буйрса ушул кечээ күнү комитеттен өттү, укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү комитетинен өттү. Эми эртеңдерден биздин заседанияга чыкса, ал жерде да биринчи окуудан карайбыз. Экинчи окууларда ушул жерде жанагы жогорку соттон, УКМКдан, Минфинден, Минюсттан, МВД, Минэкономика, администрация президентинин юридический отделдеринен ошолордон да сунуштар келет. Биздин коллегаларыбыз, депутаттардан да сунуштар келет. Ошолорду да кошумчалап, өзгөртүүлөрдү киргизип, анан кийин экинчи окууга калып чыгабыз, Кудай буйрса. Сиз айтып аткан ошол мыйзамды колдонуучу негизинен прокуратурада, анан алардын позициясы кандай болуп атат, колдоп атабы? Эми бул жерде жалпысынан алганда эч кандай каршылык жок. Бардык бул идея өзү негизи туура. Азыр биз биринчи окууга киргенде кээ бир жерде юридикалык кээ бир оңдоого, түзөтүүгө муктаж жерлерине алар менен кеңешип, юристтер менен оңдоп түзөтүүгө туура келет кээ бир жерлерине. А так мындай жалпылап алганда эч кандай каршылык жок. Буга чейин жогорку кеңештин депутаттарына дагы, анан керек болсо президенттин өзүнө дагы ушул пирамидалардан запкы жеп, же акчадан жок, же башкадан жок, ушундай элдерибиз кайрылып митингдер да болуп өттү эле да. Анан айтсаңыз, ушул канча мындай бир цифралар барбы, канча сомдук зыян келтирилди? Биз өзүбүз алган маалыматка караганда, статистикалык маалыматтарга караганда 10 айдын ичинде эле 766 кылмыш иши козголгон. Ушунун негизинде 366 миллион сомдук зыян келтирилген. Бул жөнөкөй биздин карапайым эл журтубузга
366 миллион сомдук. Бул жерде көмүскө акчалар да жатат да. Ошолорду дагы жанагы биз аныктаганга туура келет. Эгерде биз эртең жарнама боюнча ушул мыйзамга өзгөртүүлөр киргизген болсок. Анан кийин бул жерде дагы жазалары бул биз азыр сунуштап атабыз. Эсептик көрсөткүчтү 20 миңден 25 миңге чейин эсептик көрсөткүч штраф салайын деп атабыз. Бул канча сумма болуп калат бул жол менен? Бул сумма 2 миллиондан 2,5 миллионго чейин болчу. Но бирок кылмыш кодексинде жана көрсөткүчтөр бул жанагы кичине ашып кетет экен. Экинчи окууда буну кичине азайтканга туура келет. Эми суммасы кичине бир аз азаят экинчи окууда. Бирок жаза мөөнөтү бул 3 жылдан 5 жылга чейин эркинен ажыратуу болуп атат. 3 жылдан 5 жылга чейин эркинен ажыратабыз. Демек катуу эле чара көрүлөт экен да. Катуу чара көрүлөт. Себеби дегенде ушуну реклама кылган адамдар, ушу алдамчы компанияларда реклама кылып аткан адамдар эртеге ушу реклама кылаардын алдында ойлонушат. Ошол эле азыркы биз айтып кеткен адамдар ушу реклама кылсак болобу? Ушу жаңы кабыл алынган мыйзамга каршы келбейби депчи. Анан кийин баардык ойлонуп калат. Азыр бизде 766 болуп аткан болсо, бул мыйзам биринчиден профилактикалык дагы иш алып барганга туура келет да. Себеби дегенде ушул жанагы алданган адамдардын азайышы көрүнөт. Байкалат ошондо. Кылмыш иши козголгон кылмыш иштери да азаят да бунун негизинде. Негизи өзү таза соода деген эки кишинин ортосунда болуш керек деп айтылат да. Мисалы мен бир нерсе өндүрүп сизге саттым, сизден пайда көрдүм, ошо менен токтойт. Бирок бул пирамида дегенде пирамиданын чокусундагы адам гана пайда көрөт экен. Анын артынан канча 10 адам жазылабы, 20 адам жазылабы, ошол ар биринен пайда көрөт да ушул пирамида. Анан муну деген Кыргызстандын Алымдар кеңеши, муфтият бул сүткорлук деп эсептеп фатва чыгарды эле мындан бир нече жыл мурдачы. Бирок биздин элибиздин 80% мусулман экенине карабай ал шариаттын закону аткарылбады да. Эми сиз сунуштап аткан ушул мыйзам аткарылат деп канчалык деңгээлде ишенесиз? Биз Кудай буйрса бул мыйзамдарды жазып эле чыгарып же популисттик катары эле чыгарып коюш эмес. Элге кызмат кылуу үчүн жазып атабыз мунучу. Кудай буйрса сөзсүз муну көзөмөлдөйбүз. Ушул берененин негизинде азыр биз өзгөрткөн берененин негизинде көптөгөн дагы ушу кылмыш иштер козголуп, кийинки кылмыш иштери болбогонго бир бөгөт болот деген ойдомун да, Кудай буйрса. Себеби дегенде карапайым көрдүбүз, карапайым эли журтубуз канча жабыркап атат. Муну аң сезин же болсо мына ушу чоң бизнесте жүргөн адамдар көбү булар жабыркабайт экен. Анан кийин ушу үй аламын деп же болсо жанагы өмүр бою топтогон мүлкүнү топтогон адамдар ушу жетпей аткан болсо, карыз алып болсо дагы ушу берип анан кийин акырында бир тыйынсыз калып аткан бул карапайым эл журтубуз болуп атат да. Ошолорго жардам катары ушул мыйзамды өзгөртүп атабыз. Сиз айткандай акыркы уюнда сатып берип атат. Ошол эми мындай гезиттерде, журналдарда, соцсеттерде баягы орустардын макалалары бар, кыргызча которгондо бекер сыр капканда гана дегенчи. Ошону миң жолу айтса деле, бирок элибиз эмнегедир эле ишенип кетип атат. Сиз ушул боюнча кандай пикир айтат элеңиз? Эми эл журтубуз ошондой экен да. Ар бир эми биздин ушу пендечилик экен да. Ушундай ушу оңоюраак окат издегенге туура келет экен кээ бирлерине. Анан кийин кээ бирлер ойлоп калат, ушу реклама кылып аткан болсо бул жак оң турбайбы? Бул жагына барган болсоң, бул жерде кичине кыйналып калат экенсиң. Ошондуктан бул жагы кичине жеңилирээк экен, ушул жерден оңой эле окат экен, оңой эле ушул жерден үйлүү болуп калат турбаймынбы деген ниетте берки ушу алдамчы компания реклама кылдырып аткан адамдардын сөзүнө кирип алып туруп ушул нерсеге барып атышат да. Ошон үчүн алдамчы компаниянын өзү жалпыланган жазалары кала берет. 221 беренеде биз подпункт кылып туруп, бөлүмчө кылып туруп, бул ошол алдамчы компанияларды реклама кылгандарга деп өзгөртүп атабыз азырчы. Ушундай өзгөчөлүгү бар. Кээ бирлер ойлоп калышы мүмкүн да, ушул алдамчы пирамидасында мурда мыйзам бар эле го, ошол иштебей атабы депчи. Ал иштеп атат. Но бирок ошол компанияларды реклама кылгандарга деп азыр ошо өзгөчөлүк белгилеп атабыз. Ошолорго жаза
колдонуу. Шайырбек Кыдыршаевич, убактыңызды бөлүп студияга келип, ушул мыйзам долбоордун өзгөчөлүгү, маани, мазмуну боюнча ушул угармандарыбызга терең түшүнүп бергениңизге сизге ыраазылык билдиребиз. Урматтуу радио угарман жана көрөрман, сиздер күн тартибинде программасына ортоктош болдуңуз. Бүгүн кылмыш жана жаза кодексине өзгөртүүлөрдү кирүү тууралуу тагыраагы, каржылык пирамидаларды рекламалагандарды жоопко тартуу тууралуу маселени депутат Ташиев Шайырбек Кыдыршаевич менен талкууладык. Бул программанын кайталоосун Жогорку Кеңештин социалдык медиадагы барактарынан таап көрсөңүз болот. Саламатта калыңыздар. Ал эми парламент радио